Дагы бир жолу салам, достор, көрөрмандар, жалпы биздин YouTube каналыбыздагы катталуучулар. Мына азыр биз жалпы түштүк шаарындагы эң чоң болгон унаа базарда турабыз. Азыр оор жүк ташуучу боюнча жазгы талаа иштерине керектелүүчү жетим жүкүрүккө, мындай иш кылганга дегенге колдонулуучу бул Портер автоунааларын тартабыз. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Азыр арзан жана сапаттуу, жакшы минилген машиналарды сиздерге сунуштайбыз. Чу дегенде эле биз азыр Портерлердин жалпы алдындагы турган бир Портер менен тааныштырууну туура көрдүм. Мына арткы көрүнүшүнөн баштап бир катар көргөзүп өтөйүн. Машина жуулуп атыптыр, бирок аба ырайы деле ошого байланыштуу болуп атпайбы. Мынакей, ичинен жакшылап көргөзүп коеюн. Салон көрүнүшү жакшы экен, аябай сонун. Кореядан жаңы гана келиптир, свежий перегон экен. Муну алсаңыз, кыйналбайсыз. Жолдо бузулуп калды же болбосо кыйналдым, ушундай иш кылуу учурунда үзгүлтүккө учурады деп кыйналып отурбайсыз. Биздин ишиңизди жеңилдетип берет бир жагынан. Сөзсүз түрдө азыр чыгарылган жыл менен тааныштырып коеюн. 2019-жыл экен, 2,5 объем, 8-9 расход кылат экен, механика. 0550 82 77 77 номерлерине байланышып, кенен сурашып аласыздар. Баасын канча дедиңиз? 14 500. 1 300 000. 1 300 000 экен. Кеми бар. Мынакей, кеми бар экен, достор. Кореядан жаңы келген, свежий. Көрүнүшүнө сөз жок бир. Эгерде жаккан болсо Портер, жогорудагы номерлерге байланышып, чалып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына механика, 2,4 объем, 820 000, достор. 2006-жылы чыгарыптыр, 8-10 расход экен. 221 07 07 88, 0773 13 13 08 номерлерине байланышып алсаңыздар болот бул Портерди. Азыркы бул Портерибиздин ички салону сырттан көргөзүп коеюн. Ажайын эгеси жанында жок экен, ошого байланыштуу мен ичин ачып көргөзө албадым, бирок сыртын көргөзүп коеюн бир катар тартып сиздерге. Мынакей, Портер 2 бир канча кубаттуулугу күчтүүрөөк десек болот. Дал ушундай эле дагы Портер 1 экен бул. 800 000 болуптур. Баасыбы? Сатылдыбы? О, достор, сатылып кетиптир. Бул Портер арзан чыккан экен. Чыгарылган жылы 2003-жылкы экен, механика экен эле. Мейли, сатылып кетиптир. Дагы да болсо биз башка Портерлер менен көрүшүп бөлүшөбүз. Портер 2 дагы бир чыгарылган жылы 2015-жыл экен, 2,5 расходун жазбаптыр. 0550 менен 18 00 07 экен. Сырткы келбетке сөз жок, сонун. Салонун көргөзүп коеюн, достор. Мынакей, баллондору жаңы экен, аябай алып минсеңиздер болчудай. Дагы бир Фортер, бул 2011-жылы чыгыптыр, 2,5 объем, 8-9 литр ичет экен, механика экен. 0990 91 87 87 номерлерине чалып байланышасыздар, эгерде алуучулар болсо. Ичин тартып көргөзүп коеюн дагы. Мынакей, достор, Портер. Ичин дагы азыр бир көргөзүп коем. Жалпы эле бул эрте жаздагы майда чүйдө иштерге жеңилдетип бере турган каражат, бул кыймылдын бир түрү, бул Портер десек болот. Борту жок экен үстүндөгү, ошентсе да тартып көргөзүп кое берейин, достор. 2003-жылкы, 2,5 объем, механика экен. 59 менен 89 15 89, 0771 52 52 00 номерине чалып байланышып, эгерде Портер жаккан болсо, өзүңүздөр сурашып, баарлашып аласыңар. Дагы бир аппак болгон Тулпар, бул 2020-жылы чыгарылыптыр. Механика дейин десем, бул автомат экен. Өтө сонун. Номерлери 0553 43 46 49, 0550 87 87 27 номери менен экен. Байланышып көрсөңүздөр болот. Аябай сонун экен. Жанагы айтып коет эмеспи, кыз, кыз деп, ошол машина ушул окшойт. Аппак болгон Тулпар экен. Мингенден да уялбайсыздар бул машинаны. Кимдики болду экен, сиздикиби? Портерге артына жүк да салып, адам да салып ташыса болот экен. Мына, төрт орундуу Портер, свежий, автомат экен. Чыгарылган жылы 2018, 2,5 объем. Номерлерге чалып ушул байланышсаңыздар, 0559 01 43 44 номерине чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мынакей, жаңы экен. Бул Европада же болбосо Кореяда гана минип жүргөн машина десек болот. Кыргызстанда бул машиналар аз гана, эмиден гана пайда боло баштады. Төрт орундуу. Ичи менен тааныштырып коеюн. Эшиги жабык экен, эгеси алыста окшойт. Достор, жаккан болсо, карап көрөсүздөр. Мынакей, дагы бир аппак болгон Тулпар, 2020-жылы чыгарылыптыр, 2,5 объем. Расходун жазбаптыр майдын. Типтроник деген коробканын түрүнөн экен. Сүйлөшүү жолу менен сүйлөшсөңүздөр болот экен. 56 менен 72 12 22 экен номер. Мынакей, Портердин акыбалы сонун экен. Көрүнүшү сырткы капатасы деп коет эмеспи, а капатасы зор экен. Дагы бир бул жерден эле көргөзүп кетчү. Мына, бул механика экен. Чыгарылган жылы 2018, 2,5 объем, завод краска деп коюптур. Мынакей, заводдогу краска экен мына, жакшы краска экен. 59 менен 16 44 49 менен экен, код 59 менен. Ички чыгарылган көрүнүштөрү сонун, таптаза экен. Портерлер көп бул жерде. Эгерде кызыксаңыздар, сөзсүз түрдө баардыгын тартып чыгарганга аракет кылам. Дагы ушундай эле бир Портер, 2020-жылы чыгыптыр, 2,5, үнөмдөөчү, каражаты 8-9 литр иштетет экен, автомат экен. 0555 50 30 90 номерине чалып. Эгерде жаккан болсо, карап алсаңыздар болот. Жылтырайт го, жылтырайт бул машина. Сыртқы келбеттери наклейканы жабыштыргандай кылып эле. Ассаламу алейкум. Унаа кечи. Ушул жылтырак машинанын кайсы чыгарылганын жана жазылганы боюнча айтып берейин. Свежий перегон дейт. Ого, чыгарылган жылы 18-жыл экен, 2018, 2,6 объем, үнөмдөөчү каражаты 8-9 литр экен. Механика. Сөзсүз түрдө баасын сүйлөшөт экенсиздер. 0550 менен 50 30 90 номерине чалып, жаккан болсо, сүйлөшсөңүздөр болот. Биз уланта беребиз. Дагы бир Фортер эки. Бул деле кем калбайт экен башка Фортерлерден. Мына. Фортерлердин көрүнүшү аябай жакшы экен ички. Жаккан болсо эле алсаңыз, иш бүттү. Ошол өзүңүздүн иштериңизди бүтүрсөңүз болот. Свежий перегон экен бул деле. 2019, 2,6, 8-9 литр расход кылат экен. Автомат экен. Айырмачылыгы 0555 менен 50 30 90 номерине байланышыңыздар. 137 көрдүк пробег. Дагы да болсо, мынакей, дагы бир жүк көтөрчү унааны көргөзүп айта кетейин. 2019 жыл экен, 2,5 объем, 8-9 литр, механика экен. Сүйлөшүү жолу менен 0555 55 84 04 номерине чалып, кенен маалымат алсаңыздар болот. Сатылат сөзсүз түрдө. Ошончо машинанын ичинен келип өзгөчө көрүнүп турган бул ак Портерди тарткым келбей койбоду. Сөзсүз түрдө тарткым келди, анткени ак цвет сөзсүз түрдө сонун көрүнөт эмеспи. Силерге да ак цвет жаккан болсо, негизи эле ушул Портерлердин ичинен 2018 жылы чыгарылыптыр. 2,5 объем экен, үнөмдөөчү каражаты 8-9 литр экен, автомат экен, достор. 0550 менен 55 84 04 номерине чалып сүйлөшөсүздөр, жаккан болсо. Мына арткы борттору таптаза экен, талкаланып же болбосо жасалып, жаңы жасалган эмес экен, ошол эле. Бул жүк көтөрчү машинаны тарткым келбей койбоду, анткени убагында бул дагы өтө популярный болгон, жүктөрдү өтө көп көтөрүп, элдин жүгүн жеңилдеткен десем болот. ЗИЛ, чоң машиналардан калышпаган машина бул. Портерлерде азыр эле портерлер чыгып, бирок бул машина каралбай калбады, дагы да болсо өзүнүн күчүн жоготпой келүүдө. Айылдарда жергиликтүү тургундар сөзсүз түрдө бул машинаны колдонуп, иштетип келишет. Бензин экен, механика, Газель, 2,4 объем. Жогорудагы номерлери менен байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр. Эгерде жаккан болсо, айлык алып кетем, жашоо турмуш тиричиликтерине иштетем десеңиздер, 0556 00 93 84 номерине байланышасыздар. Мынакей, жеке багбандар же болбосо фермерлер иштетсе болчудай машина экен. Бул убагында авторитет машина болгон, көбүбүз азыр байкабай турабыз. Ошол эле азыркы ордун жоготпой келаткан жүк ташуучу унаа десек да болот. Адам ташып деле жүрөт бул менен. Алыска сапарга чыгып, кенен кесир бир жерге жетүү үчүн же болбосо адам ташып, элге кызмат кылсаңыздар болот бул автоунаа менен. Сатылат сөзсүз түрдө. Грузовойдун катарына кирет. Жети месталуу экен, жети орундуу. 1996-жылы чыккан, 2,4, 2,9 объем экен, 8-10 литр расход кылат, механика. Баасын дагы жазып кетиптир. Эгерде сиздердин капчыгыңыздарга туура келген болсо, сразу чалыңыздар бул номерлерге: 0700, 0705. 94 70 70 номерине чалыңыздар дагы, 620 миңди төлөп, сразу алып кете бериңиздер, эгерде капчыгыңыздарга туура келсе. Ички көрүнүшүн дагы бир аз көргөзүп коеюн, эгерде жаккан болсо, мындай карап коесуздар өзүңүздөр. Мынакей, бул артында груз ташыса да болот экен кошумча. Чынында бул автоунаа сарамжалдуу десе да болот, ишти да кылат, башканы да кылат. Мынакей, сиздерге болгон груз көтөргөн, сиздин оор жумушуңузду жеңилдетип бере турган портерлерди тааныштырып өттүм. Эгерде сиздерге ушул автоунаалар жаккан болсо, чалып, байланышып алсаңыздар болот. Биздин дагы азыркы учурда могул жердеги тартылбай калган автоунаалар болсо, капа болбойсуздар, кийинкисинде дагы тартып чыгарганга аракет кылабыз. Эгерде ушулар жаккан болсо, баардыгын сиздерге сунуштайбыз.